Президент Садыр Жапаров балыкчы Кочкор Карагече темир жолунун курулушу менен таанышты. Анда Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын жетекчиси Азамат Сакеев билдиргендей, жыл соңуна чейин 5 чакырым жолду аяктоо пландалууда. Учурда иштин 85% башкача айтканда 4,5 чакырым жол тилкесин түптөө иштери бүттү. Ал эми 3,7 чакырым жол тилкесине рельстер орнотулду. Мында сырткары чет элдик инвестиция тартуу боюнча да сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы айтылды. Чүй облусунун Кемин районундагы ишке киргизүүгө даярдалып жаткан темир жол шпалдарын чыгаруучу ишкана тууралуу да маалымат берилди. Ишкананын курулушу ушул жылдын май айында башталган. Ноябрда баардык зарыл жабдууларды орнотуу иштерин бүткөрүп, декабрда жогорку сапаттагы шпалдар чыгарылат. Өндүрүштүн күтүлгөн кубаттуулугу айына 6000-8000 даана шпал чыгаруу. Ишкананын продукциясы ички рынокту, анын ичинде балыкчы Кочкор Карагече темир жолунун курулушу учурунда шпалга болгон муктаждыкты жабалат. Балыкчы Кочкор Карагече бактындагы темир жолду Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу менен туташтыруу пландалып жатканы кабарланды. Мындан тышкары Карагече кенинен көмүр ташуунун чыгымы да азаят. Быйыл 31 мартта балыкчы Кочкор темир жолунун курулушу президент Садыр Жапаровдун катышуусунда расмий башталган.